жерде азыр келип аткан негизги себептерибиз азыр радиационный фонду ченеп атабыз. Ошол эле тиги координат точка определетилет бул жерде мына мондай атайын аппарат бар К72 деген. Мына мындай эме менен карбин К72 менен ушундар менен алынат. Ушул координатты ошол жерден алабыз. Ушул алынган координат кийин картага отургузулат. Жыйынтыктарды ошол жерден көрсөтүлөт. Кийин баягы жалпы суроо талап болуп калганда органдар болобу, элдин талабы болобу, ошондо ушул. Мен Мамбетова Жаңылай Сатындиевна Балыкчы шаарында главврач болуп иштейм санэпиднадзордо. Азыркы маалда чүй көпүрөсүнүн астынан сууну жанагы топурактын үлгүлөрүн радиационный фонго үлгү кылып алдык. Бул үлгүлөр департаменттин лабораториясында текшерилет. Байланышкан маселелер болгондуктан экологиялык коопсуздукту тактоо үчүн элдин суранычы боюнча атайын ведомстволук комиссия түзүлүп, ошол комиссияга коюлган суроолор боюнча иш жүргүзүп атат да. Ошонун негизинде анан мунун негизинде ошол суунун, топурактын үлгүлөрү алынат, анан естественный фон, радиационный фондун замерлери жүргүзүлөт. Анын ошонордун баардыгы такталып, анан жанагы коюлган отчет картадагы точкаларга коюлуп, анан ошонун баары элге кайра жеткирилет, элге түшүндүрүп берилет. На участке видите, что компания для того, во исполнение проектных решений по понижению полевых выбросов производит полив дорог. Вот, и как было запроектировано это выполнять, и естественно это будет выполнять в будущем. Азыркы моментте геологоразведочный проекттин негизинде иш чаралар жүрүп атат. Чаңдабасын деп оорекенде суу машиналары менен водовоздор менен сууну себеп атабыз жер чаңдабасын деп. Бул эки экскаватор иштеп атат. Экскаватор бул деген жана урандын количествосун опытный проекттин негизинде иштелип атат. Ошо канча уран бир тонна эмеде канча уран бар экенин ошону далилдеп иш чаралар жүрүп атат. Бул концентрат эмеге барып бияктан только жуулат, калганы болсо кара балта урановый комбинатта, калган иш чаралар ошо кара балтада болот. Атым Абдыраев Темирлан, ушул экинчи көк мойнок эки айылынын тургунумун. Азыркы этапта ушул комбинатта экинчи көк мойнок айылында 21 адам болду. Эми ушул бул комбинаттагы болгон маалыматтарды жергиликтүү жашоочуларга жеткиргенге аракет кылып атабыз. Жергиликтүү элдин арыз муңун же ой пикир, сын пикирлерин бияка жеткирип атабыз. Мен бир нерсени айтайын. Это нерудное тело. Нерудное тело болуп калган да? Нерудное тело. Мындай болот да, пласт болот да. Пирожок. 92 көрсөткөн жеринде азыраак. Азыр 10 метрден жопар экен. Мындай болот. А сейчас через метр полтора может пропасть. Жоголуп кетчим. Анан жанагы абанын муздак. Жок, андан. Да, да. 15% зависимый деп атабыз да. Андан көп кетпейт. Андан да кетет, бирок основном урудадан зависит. От содержания. Генден экен. Генден. Ген мындай болуп жатат да. Пласт болуп жатат да. Пласты келген жок болуп калат. Поэтому вот населению надо вот это донести, что она будет периодически. Ну как температура воздуха. Эртеңден мунча болду, в обед столько, вечером мунча. Это гендин содержаниесы. Содержаниесы. Все, так, товарищи. Значит, за спиной у меня накопительный пруд для 70-тонной установки для отработки как раз технологической пробы, чтобы отработать технологию получения концентрата. Вот. На данный момент это вот возведен.
и идет накопление воды. При отработке и получении концентрата химикаты не применяются. Никаких. Никаких. Здесь идет за счет гравитации, гравитационной отсадки шлиха. Именно концентраты, которые у нас идет потом на завод. Все безопасно. Да, это безопасно. Химически это безопасно, да. Бүгүнкү күндө вице-премьердин протоколдук тапшырмасынын негизинде бул жер текшерилди. Текшерилип 7 суунун үлгүсү алынды. 14 топурактан үлгү алынып департаментке радиационный үлгүлөргө текшерилгенге кетирилди.